Саламатсыздар, бул 5 Фуркан КЖ каналы. Бүгүнкү темабыз электрондук кошелек жөнүндө сөз болот. Электрондук кошелек кантип ачса болот? Электрондук кошелектин өтө түрлөрү көп. Мен сиздерге Яндекс кошелек, Яндекс деньги ушул жөнүндө айтып кетейин деп чечтим. Кантип ачат электрондук кошелекти? Бунун үчүн бизге Яндекс деньги приложениясы керек болот. App Store'га киребиз. Яндекс деньги деп жазабыз, санап өтөбүз. Мен уже санап өткөм, санап өтүштүн кереги жок мага. Приложение киребиз. Бул жерде азырынча почта жок. Мун үчүн почта ачыш керек болот бизге. Создать почту. Создать кошелек. Ат жазабыз. Мисал үчүн Азим. Азимов. Мисал үчүн. Это ли современный кошелек азыркы күндө. Логин теребиз. Мисал үчүн Азим 1996. Мисал үчүн занят деп дагы сфрагыз Азим. Болду. Пароль тандайбыз өзүбүзгө. Мүмкүн болушунча эсиңизден чыкпаган пароль тандаңыздар. Менин советим сиздерге. Мисал үчүн бул жерге телефон номериңиздерди жазасыздар. Мен сиздерге айтып кетейин, мисалы үчүн Кыргызстанда болсоңуздар, Кыргызстан номерин жазасыздар. Азыр мен Москвадамын, российский номер жазам. 960. Номер жазабыз. Далее басабыз. Номерге эсиңиз келет, ошол кодду жазып, готов. Продолжить кошелекту басабыз. Мен сиздерге айтып кетейин, логинди эстен чыгарбаңыздар. Телефон номериңиздерди мүмкүн болушунча алмаштырбаңыздар, себеби телефон номерсиз бул кошелек иштебейт. Эси башка номер көтөргүңүздөр келип калган болсо, настройкага кирип, Яндекстин полный версиясына кирип, Google'дан издетип, Яндекс деньги деп издетип, полный версиясына киресиздер. Ошол жерден настройка кирсеңиздер, изменить номер деген бар. Ошол жерден жаңы номериңиздерди алмаштырып алып, анан кийин номериңиздерди таштаңыздар, себеби без номер иштебейт бул кошелек. Продолжить. Азыр эсиңиз келет бизге номерге. Готов. Создать кошелек. Почти кошелек ачылды. Получить пароль басабыз. Азыр пароль кирет, эсимиз болуп телефон номерибизге. Подтвердить. Почти кошелек ачылды. Кошелек өтө современный. Кандай десем, өтө эле ишеничтүү кошелек деп айтсам болот. Любой интернет-магазинге төлөсөңүз да болот. Интернет-магазинге төлөш үчүн сиздерге картасын заказ кылыш керек болот. Ошол азырынча интернет-магазинден сатып алууга мүмкүнчүлүк жок, бирок бардык мамлекетке
акча салсаңыз да болот, телефонго, жанагы штрафтарды төлөсөңүздөр болот. ТВ интернетке төлөсөңүздөр болот. Бул жерге парол жасасыздар. Ар приложенияга киргенде, кандай десем, ар киргениңиздерде код сурайт, ошол кодду ошол жерден чыгарып алып парол жазыңыздар. Мисалы үчүн 16 почти кошелек ачылды. Азим 1996 Азим бул логин болот. 4100 1427 49 51 925 бул сиздердин кошелегиңиздардын жеке номери болот. Буга любой банкоматтан карточка салып төлөсөңүздөр болот. Терминалдардан төлөсөңүздөр болот. Азыркы күндө бардык эле терминалдарда бар. Даже Кыргызстанда бар. Только рубль менен ачылат. Бул кандай десем, сумма бердиңизде рубль болот. Курска карап түшө берет. Единица салсаңыздар, любой мамлекеттин операторлоруна, теленомерлерине салсаңыздар, активировать карту дейт. Карта заказ кылсаңыздар болот. Карта менен кошелек бир иштейт. Азыр биздин шотубуздун эле жаңы эле ачылды кошелек. Даже банктан барып төлөсөңүздөр болот. Яндекске пул төлөп, акча төлөп кой деп. Ушул номерди берсеңиздер төлөп коет. Картадан которсоңуздар болот. Акча, карта заказ кылсаңыздар болот. Авиабилет сатып алсаңыздар болот. Штраф төлөсөңүздөр болот. Көптөгөн мүмкүнчүлүктөр бар. Мобильный связь. Акча салсаңыздар болот любой теленомерлерге. Алдын без комиссия болчу эле, азыр комиссия менен. Кыргызстанга акча сала турган болсоңуздар, мисалы үчүн Кыргызстан эмес, любой мамлекетке Билайн деп жазабыз. Билайн интернет, Билайн Россия, Билайн Грузия, Билайн Өзбекстан, Тажикстан, Кыргызстан басабыз. Бул жерге мисалы үчүн код менен жазып кетебиз. Мисалы үчүн 777 17. Мисалы үчүн бул жерге 50 рубль мисалы үчүн заплатить басабыз. Ушинтип төлөсөңүздөр болот. Мисалы үчүн ошо компаниясынын номерлерине единица сала турган болсоңуздар, Нур Телеком деп жазабыз. Нур Телеком Кыргызия. Ошондой эле кылып төлөп кетесиздер болот. Бул жерден дагы жана көрсөткөнүмдөй Мегакомго салам десеңиздер, английский тамга Мегаком деп жазабыз. Көптөгөн мүмкүнчүлүктөр бар. Бул кошелекке ишене берсеңиздер болот, акчаңыздар жоголбойт. Мен почти 2 жылдан бери иштетем. Жакшы бул кошелек. С картасын заказ кылып алсаңыздар, любой интернет магазинден товар сатып алсаңыздар болот. Даже скидка болушу мүмкүн, мен точно билбейм. Мен карта заказ кылдым, мен картасыга что-то түшүнө бербедим. Короче, жакшы предложение. Жакшы кошелек деген. Видеомду көргөнүңүзгө чоң рахмат. Каналга катталыңыздар. Видеода кемчиликтер болсо комментарийга жазып коюңуздар. Албетте карап чыгам. Сиздердин комментарийиңыздар мен үчүн өтө кызыктуу. Жакса лайк басып коюңуздар, жакпаса дизлайк боло берет. Каналга катталыңыздар.
орысша айтканда подпишитесь на канал. Всем пока.